Депутат Жусуп Кургонбай сөгүнгөн сөзүнө жооп берди. Жогорку кеңештин депутаты Жусуп Кургонбай уулу Назар Ньюс маалымат агенттигине маек берип, соц тармактагы сөгүнгөн сөзүнө жооп берди. Саламатсызбы Жусуп мырза, суроонун чоо жайын айтырбай эле түшүндүңүз да. Ооба. Кандайча сөгүнүп сагынып калдыңыз? Туура. Андай катуу кеткенимдин себеби бар. Улам эле кычыктана бергенден сөгүп салдым эле. Андай скриншоттолуп элге жайылып кетет деп ойлоп турмун. Сөгүнүп салгандан кийин ойлонуңузбу? Ооба, чын эле нервимди козгоп салды эле. Сөгүнгөнүм үчүн кыргыз элинен кечирим сурайман. Эркин жүргөн адам депутат болуп калды, жашооңуз чектелбей элеби? Чын эле эркин жашооң чектелет экен. Ар бир баскан кадамыңды эл байкап таразалай турбайбы? Айрым учурда депутат болбой эле койсом болмок экен деген ойлор болбой койбойт. Дагы бир жолу кыргыз элинен кечирим сурайман. Рахмат. Эске сала кетсек, аталган депутат соц тармактагы баракчасында катталуучулардын бирине сөгүнүп жооп бергени талкууга алынууда. Депутаттын сөзүнө айрым жарандар кечирим суроосун талап кылган эле. Алсак Кыргыз Республикасынын мыйзамында Жогорку кеңештин депутаттардын укуктары жана милдеттери тууралуу 8-беренеде каралган. Депутаттык этика. Депутат өзүнүн ишинде жалпы таанылган моралдык ченемдерди карманууга, өзүнүн кадыр-баркын сактоого, башка депутаттардын, башка кызмат адамдардын жана жарандардын ар-намысын жана кадыр-баркын сактоого, жогорку кеңешке шайлоочуларга жана бүтүндөй мамлекетке шек келтире турган аракеттерге, билдирүүлөргө жана жоруктарга жол бербөөгө тийиш. Депутаттык мандатты жекече максаттарга пайдаланууга жол берилбейт. Депутат өзүнүн ишинде депутаттык этика кодексинин талаптарын сактайт. Булак Назар Ньюс KG. Депутат Абировдон жабыркаган жарандын апасы президентке кайрылды. Жогорку кеңештин депутаты Жаныбек Абиров катышкан мушташтын видеосу соц тармактарга тарап, коомчулукта чоң резонанс жаратты. Эл өкүлүнүн муштумунан жабыркаган Наргенин апасы Назар Ньюс маалымат агенттигине маек берип, ал президент Садыр Жапаровго кайрылып, бул ишти өз көзөмөлүнө алуусун суранды. Маекти толугу менен төмөнкү тасмадан көрө аласыздар. Эске салсак, 12 мартта соц тармактарда Жогорку кеңештин депутаты Жаныбек Абировдун мушташып жаткан видеосу тараган. Жабырлануучу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган. Жабырлануучу улуттук госпиталга баш мээнин жабык жаракаты диагнозу менен ооруканага жаткырылды. Бул факты тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп, соттук медициналык экспертиза дайындалды. Учурда бул окуянын бардык катышуучулары аныкталып, иликтөө иштери уланууда. Эскерте кетсек, президент Жапаровго мушташуу жана Жогорку кеңештин депутаты Жаныбек Абиров тарабынан жарандын сабалуу фактысы тууралуу маалымат берилди. Ички иштер министрлигине болгон окуяны ар тараптуу иликтөө тапшырылды. Бул жүрүм-турум мындай рангдагы мамлекеттик кызматкердин этикасынын стандарттарына туура келбейт. Беле кетсек, Кыргыз Республикасынын мыйзамында Жогорку кеңештин депутаттарынын укуктары жана милдеттери тууралуу 8-беренеде каралган. Депутаттык этика. Депутат өзүнүн ишинде жалпы таанылган моралдык ченемдерди карманууга, өзүнүн кадыр-баркын сактоого, башка депутаттардын, башка кызмат адамдарынын жана жарандардын ар-намысын жана кадыр-барктын сактоого, жогорку кеңешке шайлоочуларга жана бүтүндөй мамлекетке шек келтире турган аракеттерге, билдирүүлөргө жана жоруктарга жол бербөөгө тийиш. Депутаттык мандатты жекече максаттарга пайдаланууга жол берилбейт. Депутат өзүнүн ишинде депутаттык этика кодексинин талаптарын сактайт. Булак Назар Ньюс KG. Медицинский центр Фрунзе приглашает всех желающих получить полноценную медицинскую помощь. У нас высококвалифицированные врачи помогут вам в решении любых недугов. Услуги стоматолога, лечение, удаление, протезирование, ортодонтия и имплантация зубов без боли и с гарантией качества. Услуги гинеколога, ведение беременности на любых сроках, УЗИ малого таза, лечение ИПП и бесплодия, ведение и удаление ВМС, а также кардиология, терапия, педиатрия, процедурный кабинет к вашим услугам. Медицинский центр Фрунзе. Только у нас, вдали от дома, вы почувствуете себя, как у себя на родине. Эки киши батирдин ичинен терөөлөй өрттөнүп кетти. Санкт-Петербургдун Приморск районунда батирлердин биринде чыккан өрттөн 2 адам терөөлөй күйүп кеткенин 78 ру телеканалы билдирди.
Мунун баары дүйшөмбү күнү 13 мартта таңга маал болгон. Санкт-Петербургдагы батирдеги өрттүн аянты 3 чарчы метрди түзгөн. Окуя болгон жерге өрт өчүрүүчүлөр келип, жарым сааттын ичинде өрттү өчүрүшкөн. Турак жайдан 2 адамдын сөөгү табылган. Алдын ала маалыматтарга караганда адамдар көмүр кычкыл газына ууланган болушу мүмкүн. Тартип сакчылары окуянын башка жагдайларын карап чыгышууда. Өрттүн келип чыгуу себеби такталып жатат. Булак Назар Ньюс KG. 781 миллион сом. Бишкек мэриясынын кызматкерлери айлыктарын мыйзамсыз көбөйткөнү аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы маалымдады. Билдирүүгө ылайык, прокуратура атайын текшерүү ишин жүргүзгөн. Текшерүүдө ар ай сайын 2 маянанын өлчөмүнө чейин мыйзамсыз жогорулатуу менен кошумча үстүк акы төлөнүп келгендиги аныкталган. Тактап айтканда 2021-2022 жылдар аралыгында Бишкек шаардык мэриясынын Бишкек шаардык кеңештин жана Бишкек шаардык финансы башкармалыгынын жооптуу кызмат адамдары өздөрүнүн кызмат абалын кызматтык кызыкчылыктарына каршы пайдаланып, өздөрү жана башка адамдар үчүн пайда көрүү максатында мыйзам талаптарын одоно түрдө бузушуп, Бишкек шаардык кеңештин Бишкек шаарынын 2021-2022 жылдарга бюджетин бекитүү жөнүндө токтомдор менен жогоруда көрсөтүлгөн мыйзамсыз кошумча үстүк акылар каралган. Натыйжада бюджеттик каражаттардын 781 миллион 397 миң сомдон мыйзамсыз чыгымдалышына жана анын ысырапкорчулугуна жол берилип, мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө материалдык зыян келтирилген деп билдиришти башкы прокуратурадан. Аталган факты боюнча шаардык прокуратура тарабынан кылмыш жаза кодексин кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу жана ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же коротуу менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Булак Супер KG. Баткен облусунда наркы 1,5 миллион сомдон ашык контрабандалык жүк кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, бажы мыйзамдарын бузууларын алдын алуу, бөгөт коюу жана аныктоо боюнча иш-чараларды жүргүзүүнүн жүрүшүндө Кызылкая шаарында Кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz Sprinter 412 үлгүсүндөгү унаа текшерүүгө алынган. Унааны текшерүү учурунда Тажикстандан чыгарылган 100 түрмөк өлчөмүндөгү изоляцияланган монтаждык кабелдер товар алынган. Жүк бажылыктар издөөнү өткөндүгүн тастыктаган, эч кандай документтери жок болгон. Кармалган товардын орточо базар баасы 560 миң сомду түзгөн. Бул мыйзам бузуу тиешелүү органда каттоого алынып, материалдар мыйзамда белгиленген тартипти кароо жана чечим кабыл алуу үчүн транспорт прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Булак Супер KG. Кытайдын төрагасы келерки аптада Москвага расмий сапар менен барышы мүмкүн. Кытай лидери Си Цзиньпин келерки аптада Орусиянын баш калаасына барышы мүмкүн. Бул тууралуу Reuters агенттиги маалымат булактарына таянып билдирди. Басылманын материалында Кытайдын президенти Москвада Владимир Путин менен жолугушууга ниети бар экени айтылат. Бирок Кытай лидеринин сапары тууралуу кененирээк маалымат бериле элек. Кытайдын лидери 2022 жылдын аягында Путинден Орусияга баруу сунушун алган. Андан соң Путин Си Цзиньпиндин Москвага сапары дүйнөгө Орус-Кытай байланыштарынын бекемдигин көрсөтүп, эки мамлекеттин саясатындагы негизги окуя болуп каларын белгилеген. Буга чейин Си Цзиньпин 3-мөөнөткө Кытайдын төрагалыгына кайра шайланган. Кытай эл өкүлдөр жыйынынын депутаттары бир добуштан саясатчынын пайдасына тандоо жасашкан. Булак Супер KG.